Анын ичинде мынакей Азатыбыз дагы чоң нерсени алып баратат да. Жумушу өтө ответственный, өтө татаал. Ошол анан баарыбыз элибизге тынччылык, токчулук, эл журтубуз аман болсун, бөөдө кызыктан сактап ары болсун. Ойдо бүгүн жакшы отуруп, жакшы ойноп кетелик. Кел, балдар да сүйлөп койсун. Рахмат, Нурлан мырза, айтканыңыз келсин. 40 жылдык мааракеңер кут болсун. Эжелер, айымдар. Урматтуу коноктор, Азаттын ата энеси, тоюңар кут болсун. Жакшы жакшы каалоо тилектер айтылып атат. Баардыгын алгысыбыз. Өзүбүздөн каалаганыбыз, Азат, Нурлан айтып кетти, жантайга чың ден соолук, узун өмүр, бактылуу болобуз. Жантайдын урмат көргүлө чыгабында. Кыргыз элинен эр жигиттерден болсун. Өзүңөргө да, кыргыз элине да кереги тийген. Ошо той той болосуң дагы беребиз, Азат. Ушу менен токтобой болот, бул жетишкендиктер дагы уланткыла. Кудай 1-2 жылда буюрса, дагы ушундай келели ошол тойлорго. Келиңиздер, майрамыңыздар менен да бир жолу. Рахмат. Нурлан мырза, Азат, азыр бир нерсе айтайынчы. Бул тамадалардын аямай тилеги жакшы. Туурабы? Тамадалардын тилеги жакшы. Аямай элди жакшы жака үндөйт. Анан тамадалар тушоо той болобу, үйлөнүү той болобу, юбилей болобу, жентек той болобу, ошону Кудайдан тилейт. Демек, боюнда бар келиндерди жакшы көрөт. Аман эсен көз жарып алсын. Аман эсен тоюн өткөрсүн, тушоо тоюн берсин деп, ошо карындашымдын боюнда да бар экен, эки кишинин атынан сүйлөсүн, анан призин дагы берели, э, келе кой. Ата, апа, бүгүнкү берип аткан тоюңуздар тойго улансын. Жантай ошо хан дегендей чоң ийгиликтерге жеткен балдардан болсун, кыргыздын туусун бийикке көтөргөн балдардан болсун. Силерге ден соолук каалайм. Рахмат тилегиңерге. Өзүңүз дагы аман эсен эки колуңузду бооруңузга алып алыңыз. Анда, Рита, белекти берели. Нурлан мырза, таарыныч жокпу, капа жокпу? Анда газдын акчасын бердиңер, биз кол чабуулар менен бирге өтө колдоп коелу. Ишиңерде ийгилик болсун. Эл аралык Манас аэропорту, Азаттын эсептештери, 40 жылдык мааракеңер кут болсун. Кудай буюрса, 4-майдан барабыз. Самолетко учканды жакшы көргөндөр, самолет айдагандарды, самолет учкан жерде иштегендерди колдогондор бир стаканга ачтырып коелу. Тилегиңиздер кабыл болсун. Анда жакшы тилекти жагымдуу бир Жаркынбек жакшынакай кубаттап ырдап коелу.